Анда ырларга өтөлү. Жазган ырларыңызды жалпы журтка жар салалы. Кандай темада ырлар? Мен атайын оонерде даярлап келдим. Биринчи бир атене ушундай жубайыма деген ырларды айталы. Андан кийин мигрантка кайталы. Андан кийин бир аз ачуу чындык жөнүндө ырлар бар. Аягында мындай досторду иманга чакыруу ырлар менен жыйынтыктайбыз го дейм. Жакшы болот анда келиңиз. Сиз алгачкы бир ырга орун берели. Алгачкы ырыбыз анда эмесе атенеме деген болсун э. Бүт өмүрүм бир күнүнө тең эмес. Бүткүл аалам апам чалык кең эмес. Бул дүйнөдөн сурулуп кетсем дагы карегинде жашай берем көп элес. Өмүр бою канча кызмат кылсам дагы алтындан сарай куруп берсем дагы актай албай мага кылган мээнетин асмандагы күндү жылуп берсем дагы жүрөгүнө жыйнап алып санааны балапан дейт 30 дагы баланы чегин билбей мээримдүү жан энелер бейиш төрүм апакемдин таманы көкүрөккө кадап алып санааны күчүгүм дейт улгайса да баланы бейишиме кирер менин эшигим бүркөлбөгөн атакемдин кабагы бейишиме кирер менин эшиктерим мына ошол атенемдин маанайы. Кийинки чыгармаңызга орун берели. Бул жубайыма беле? Жубайыма. Жакшы болот. Бул үйлөнүүгө бир аз 2-3 жума калган учурдагы бир аз кызганып жазган ыр. Темасы калтырбайм сени жалгызга таштап үшүтпөй. Кечээким өтүп, эртеңим эч көрүнбөй. Кыялдар учуп көңүлүм сенден бөлүнбөй. Келатам эптеп кудайга жайып колумду. Кыйраган кыздын башкасы көзгө көрүнбөй. Керемет жансың тоолордун өскөн гүлүндөй. Куюндап келген шамалга дагы үзүлбөй. Кучактап жалгыз энеңе гана эркелеп көрүнбөй жүрчү балдарга жаным көрүнбөй. Күлгөнүң сенин булактын тунук үнүндөй. Кылыгың сонун каламын кээде түшүнбөй. Кыйнайсың мени кылыгың менен миң түркүн. Кармашсак болду. Колубуз бекем үзүлбөй. Күлөнүп сызам кырларды ашып күлүктөй. Көк деңиз кечем сен үчүн перим чөмүкпөй. Кадамың сенин байланса менин үйүмө. Калтырбайм сени жалгызга таштап үшүтпөй. Кадамың сенин байланса менин үйүмө. Калтырбайм сени жалгызга таштап үшүтпөй. Бир метродо жазылган ырлардан болсо дагы угалы. Кандай темада? Биздин алымдар. Алымдарыбыздан Аллах Таала ыраазы болгон болсун. Азыр биздин алымдарыбыз ушундай өздөрүнүн убактын аянбай чет өлкөлөп дагы биздин туугандарыбызга дин тарап калса экен деп өтө аракет кылып жатышат. Ошол биздин алымдарга деген ыр болсун э. Элим деп 2 саатын аянбаган, эге бизден башка эч кимге таянбаган, эрчишип талаалаган туугандарга эскертип динибизди баяндаган. Мекендештин көңүлүн кыялбаган, мээнетиңер түз жүрүүнү кыялдаган, мээриминен жай сурап баарыбызга мээримдүүгө кол саанып, кол сунуп жаш тыялбаган. Журтташым деп жүрөсүңөр уйку көрбөй, жан жыргатып жатууга убакыт бөлбөй, жараткандын жаннатынан орун сурап, жер кыдырып жүрөсүңөр тилек үзбөй. Кыргыз эли сөзүңөрдөй болсок экен, кыяматтын ачуулугун билсек экен, кыл көпүрө жеңил болуп баарыбызга кучакташып бейиш жайга кирсек экен, каусар ичип силер менен катарлашып кол кармашып бейиш жайга кирсек экен. Жалындаган себеби жаш туруп эле чет өлкөлөп баратып анан ылайга киришебиз, сементке киришебиз, жол шыпырабыз. Ушул бир аз ичим күйүнүп жазганыр. Жалындаган 20-дагы курактабыз, жашыбыздан өз мекенден узактабыз. Жарышып иштин баарын бүтүрүп, жаңыртып жат өлкөнү баратабыз. Күйлөнүп күчкө толгон убактабыз, күйүнүп түркүн ишке байланабыз. Колдорубуз ылай баткак болгон менен кооздолуп бара жатат айланабыз. Ойлогон максаттар көп алдыдагы, ой менен тосуп келем ар бир таңды. Ойдогудай кооздоп алсак экен деп Ош Бишкекти, жети областты, Кыргызстанды Аллах Таала насип кылсын ушундай жети областыбыздагы өтө кооз шаарларга айлансын. Буюрса. Кийинкиси. Кийинкиси
баягындай окуялар болуп атпайбы? Жашы 18ге толо элек карындаштарыбызды капа кылган эркектер болуп атпайбы? Ошолорго болсун э. Жакшы болот. Билмексин эркектерге. Түндөсү көчө бойлоп, түйшүккө кабылышкан, түйүнүп курсагына түрлөрү бозорушкан, тентектин сөзүн баалап, термелип байланышкан, тартуулайм айды десе, тез эле алданышкан. Намысын кармай албай, ыйманын баалай албай, ыйлашат канча кыздар ымыркай карай албай, Кудайдын көзү талбайт, чарчанып уктап калбайт, Кудайдан корккон жандар кулжуңдап жүрө албайт. Ылдыйды ылдый дейли, өйдөнү өйдө дейли, билмексен эркектерей, бизде да күнөө дейли. Кыздарды эне десек, карындаш эже десек, Soykular kaydan çıkmak, kızlarga tiyişpesek. Soykular kaydan çıkmak, hiç kimge tiyişpesek. Can dostum ey, bağım datka kelip ket. Jorkanıngdı turar zamat jeyip ket. Jarık çaçıp bağım datka turbasan, can aluuçu perişteni elestet. Ey dostum ey, peşim boldu okuval. Eki nerse bizdi kütöt bileval. Biri beyiş barsan raha tüzülböyt, ekinçisin açuu deşet uguval. Çorolorun bütbögön iş bar bele, cürögünör dünyöge zar bele, baylık kalat biz keteviz keylemi, asır boldu akılındı cüyemi. Şamu bağı künde batı baratat, şaytan emi kanday şılto caratat, şaşıp gelip okuvasan namazdı, şaytan senin cürögündü karaytat. Dostum emi, kuptanıngdı okup koy. Biz ölöbüz, bağırı kalat bilip koy. Karangıtın kebirini ağarbayt, acal ünün kulağına ilip koy. Karangıtın kebirini nur çaçbayt, acal ünün kulağına ilip koy.